Assalamualaikum. Biz tamақ аласызбы? Жеп коелуксуз. Азыр жанымда оромо бар. Данияр ушундай эле күлүп эле жүрөт. Өзү ооруса деле жумуш жасабасаң деле кой ушу балдарым жанында жүр дейм. Ушундай да жүрөктү оорутупчу. Күндө канча порция кыласыздар? Кечкисин 12 порция чыгат, ошо 6 аскандан. Ошо немени эле ошо 12 порцияны эле мен салып берем. Анан багы көп заказ кылгандар бар, эми алабыз деп, бирок ага немелерим жетпейт, каскандарым. Ошол сен алып келген порциянын баардыгын сатып бүткөнчө ошентип жүрө бересиңби же бүтпөй калса кете бересиңби? Көбүнчө мен өзүм сатып бүтүп барганымда ошо берем. Апам сүйүнтүп. Канчага чейин сатасың? Кээде 10га чейин, кээде 11ге чейин көп убакыт кетип калат да. Assalamualaikum. Кымыз assalamualaikum. Assalamualaikum. Оромо жейсиңерби? Мейли сонда. Анан түшкө чейин ошо биз жыйнап, бу балам ушу продуктларды алып келип берет, сабакка кеткичекти. Продуктлар өздөрү өзү эле тандап алып келип береби? Бул өзү тандап алып келип берет магазинден. Кээ бир магазиндегилер айтат, балаң деле неме депчи, кандай тарбиялагансың дей берет да, бир так болсо албай коет депчи. Тим эле чүйрүйүп албай атат деп кээде чалат да. Жолдошум ошо жаңы эле лечениясын алып бүткөн. Уже алып бүтүп калды, эртең бир күндөрү келет үйгө буюрса. Негизи кандай деген оору? Аллергический. Качандан башталды, кантип башталды эле? Аллергический астма деп ошо пандемия учурунда деле биз канча ооруга анализ тапшырдык, аябай быкшып, чөтөлүп, жолдошум даже балдарга жукпай калбасын, жугуп калбасын деп эшикке жатчу. Анан багы булар деле уктачу эмес, папалап терезеден карап коюп ооруп атса, анан бизди деле үйдө жаткыла, ар жакка карап жаткыла деп эле, силерге жукпасын, жаман оору болсо деп эле. Кантип анан адам эшикте ооруп атса кантип, даже кошуналарыбыз чыкчу да, оорупчу. Больницага көрүндүңөрбү депчи, анан балдарым деле эч нерсе болгон жок. Анан анализ тапшыра баштадык, анализдери таза чыгып эле. Анан кийин ошо скорый бат-баттан келе баштады, бияктан приступ кармай баштады күнүгөчү. Анан эми силер күнүгө скорый менен дарылана албайсыңар, биз кожон эле неме кылып беребиз, силер көрүнүшүңөр керек дегенде, анан ошондон баштап анан жолдошум көрүнүп баштады. Ошо анан аллергический астма деп диагноз коюп беришкен. Булар үйдө уктачу да, анан именно кечкисин башталчу да. Күндүз көп неме кылчу эмес, кечкисин эле ошентип приступ кармап калчу да. Анан бул Данияр да анан мен ошо тамак сатам, мама тамак жасап бериличи деп калды да ошо. Негизи бул идея сага каяктан келди эле? Кандай баштап калды? Негизи бул идеяны мен атам болсо да өзү оорутканына караштуу, күнү өскөрү келатканым, ошол себептен бир жолдо оромо саткан баланы көрүп калгам. Анан ошону көрүп калып, мен дагы эметкенмин да. Ошо балага окшоп сатсамбы деп мамама барып, оромо жасап бериңизчи деп айтканмын да. Анан 3 күн макул болбой атты, макул болду да. Биринчи клиенттерди кантип таба баштады? Биринчи ошо баланы мойкага берип атканын көрүп калып эле аптекадан келет, мойканын жанынан көрүп калгам. Анан ошо мойкада бала сатып жүрүптүр, анан ошого окшоп эле сата баштап, ошентип сата баштагам да. Ошо жолдошум ошо мен кылышым керек болчу мунун баарын деп өзү ыйлап неме кылат. Анан багы адам биз деле аябай катуу ооруп калсак өлүп калчудай болобуз го. Анан жолдошум деле өзү катуу ооруп калган убакта силерге деле силерди үй жайлы кылып кетсем экен, үй жайлы кылсам экен, үй жайлы кылып алып өлсөм экен депчи. Анан эми сен жалгыз эмессиң, сенин балдарың бар, биз барбыз, сен антип айтпачы деп ушу неме кылабыз биз. Наоборот, күч берип, алсыз болбосун деп ушу балдарым жанында, өзү ооруса деле жумуш жасабасаң деле кой ушу балдарым жанында жүр дейм. Ошо
мен үчүн ошо бакыт, мен үчүн ошо жашоо. Ошо алар булар балдарым, жолдошум. Мен жанында турганда мен эч качан кыйналбайм. Сен монтип тамак сата баштаганыңа канча убакыт болду? 1,5 жыл. 1,5 жыл болуп калды уже. Азыр деген ошо сенин жардамың менен эле дарыларды, дары-дармектерге акча топтоодо турбайсыңарбы? Ооба. Данияр ушундай эле күлүп эле жүрөт. Беркачы. Такыры мисалы мен урушсам деле ушинтип күлүп коюп эле, анан жана кээ бир балдар мен урушуп койдуң деп характерин көрсөтөт го. Жок, мындай андай неме жок. Кандай урушсаң деле, урушпасаң деле ошондой шайыр жүрөт да. Анан кайра келип алып, мама деп кайра менин көңүлүмдү ачып мени неме кылат. Күлүп келипчи, баягы урушуп койсомчу. Деле чарчадым, мен наоборотуна чарчадың, болду сатпай эле кой, бир күн эс алып, бир күн сатчы десең деле жок, мен чарчаган жокмун дейт. Сата эле берейинчи депчи, бирок өзү көнүп калган окшойт. Үйдө неме боло албайт да. Үйдө тура албайт, анан мен эшиктен бар папаң жумуштан инструменттерин багы жыйнап кел, ар жак бер жак жыйнап келсең, баптан жыйнап келе калып эле, мама дагы жасап берлеши дейт да. А сен дайыма ушундай кечинде келесиңби бул жака? Сабак 1-күндөн 5-күнгө чейин кечкисин келем. А так суббота воскресенье күнү түшкүсүндө кечкисинде сатам да. Мисалы сатканда 500 сом, 1000 сом пайда көрөбүз. А суббота воскресенье кайсы болот? Суббота воскресенье күнү өзүбүз 4000 сомго чейин сатабыз. Жолткан акчаларыңды кандай кыласың? Апамга сразу берем да. Күндө ар түрдүү тамак алып келесиңби же күнүнө ар түрдүү тамак алып келем, бирок кээде эле аралашып калат да, көбүнчө заказ бербей калса. Мен азыр бияктан да сурап көрөйүн, бияктан да тамак алышат да. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Сиз тамак аласызбы? Не тамак бар, кстати? Азыр жанымда оромо бар. Анан ушун бул жетип алама деле мен пасовия деле албайм. Өкмөттүн акчасын деле эчтекесин албайбыз. Документ чогултуп барсаң эле да бирдекени чыгарат, же акча үмүтө түшөбү, билбейм да. Бул жок, бул өзүбүздүн үйүбүз эмес. Канча жылдан бери квартирада турабыз. Ошо эми багы бияка 7000 сомдон төлөйбүз. Анан башка жерге арзаныраак квартирага чыгып алайын десең, жетип алам мен батпайсың да аякачы. Bir porsiya kendisi al. Саламатсызбы? Оромо будете? Саламатсызбы? А? Попозже, хорошо? Позже? Akşam alın tabi. Alamıyorsun bu. Чоң рахат берем. Ассаламу алейкум. Эми качан барасың? Заказ аласыз? Да. Сырткы магазиндерге кирип көрөйүнчү. Может алып калат. Неге апаңа жабасың? Апам сарсаң албасын деп. Апаттан чалып турат да? Жеттин деп. Өчүп калат экен да, мен чалып атканда өчүп калат. Анан ошондо кандай байланышасың апаң менен? Мен негизи телефонду чукуп алам деле, болгону сүйлөшкөн эле да. Кээде өчүп калат, зарядты бат өчүп калат. Алло, мама. Мен жеткем. Сен биринчи элдерге сунуштап атканда кантип сунуштайсың? Кантип жакшылайсың өзүңдүн тамагыңды? Биринчи учурашып туруп, тамам өзү алып келген тамам прилагать этип, ушинтип элге эметем да. Элдер сурагандар болобу, сеники таза эле үй алсак болобу, ишеничтүү деп. Бирок азыр көбүнчөсү деле сурабайт, анткени баары эле билет да. Көбүнчөсү билет, көбүнчөсү менден алат да. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Тамак жейсиңерби? Давай. Бир парча алып келе берейин. Келатканда, кетип атканда дайыма эле маршруткалар болобу? Кээде болбой калат. Мисалы, суббота, воскресенье күнү аз эле болот да.
Мындай күндөрү кечке чейин болот, бирок убактысы кеч болуп калат да. Канча убакыт күтүп калган учурлар же такыр эле маршрутка келбей калган учурлар болобу? Кээде болгон, ошо көбүнчө болгон да. Кантип кетесиң ошол учурларда? Ошо атам алып барган, ошо кечке маршрутка күтүп üşөбөстөн неме кыл деп велосипед эметтен башка велосипед подарить эткен да. Жазында сен ошондой велосипед менен ташыйсыңбы? Велосипед менен ташыйсың. Көбүнчө оромон жактырышат, бирок апамдын колуна береке деп жакшы сөздөрдү айтып, жакшылап жиберишет да. Апаңа салам айтып кой, чоң сон жасаптыр деп көбүнчөсү айтат. Атаңчы сага эмне дейт? Атамбы? Ошентип сап жүргөнүңдү же күндө сүйлөшүп турасыңбы атаң менен? Сүйлөшүп турабыз күнгө. Ал эмне дейт жумушуң боюнча? Атам деле сүйүнөт. Ошо тамак ичип, ошо атам негизи сүйүнөт. Ошо сатып жүргөнүнө. Бирок негизи сатканыма каршы болот да. Эмнеге каршы болот? Анткени папам мен деле иштеткиси келбейт да. Бирок сен кыйналбайсың да, туурабы? Ассалому алейкум. Канчадан орун? 120-дан. Сен канчада келесиң? Кеч келесиң да? Кечиң канча? 6дабы? Жок. Где-то 8 болуп калат го. 7,5-8. Кап келер, а? Сиздерде маанайың түшкөн учурлар болобу? Көбүнчөсү. Эмне деп барасың үйгө? Өтпөй калды. Мен үйгө барганда мама өтпөй калды деп айта албайм да. Айткым келбей атпай айтам да. Бирок негизи мурун башында сатып жүргөндө көбүнчөсү өтпөй калчу, кээде аз эле өтпөй калчу. Ошондой көп болгон, кээде ошо жасап берген нерсем баары өтпөй калчу. Ошондой да күндөр болгон да. Сен сабактарыңа кандай жетишесиң анан бул жака? Ушусунда калбай эле сабактарың? Жок, калбай эле, азыр жакшы эле окуп атам. Кайсы сабактарды жакшы окуйсуң мектепте? Кыскасы баарын эле жакшы окуйм, болгон английский, немис тил, орус тил дегендерден бир аз слабыйракмын да. Слабыйраак. А так мындай сабактардан жакшы эле окуйм. Канча деген бааларга окуйсуң? 5-4 эле окуйм. Келечекте кандай кесипти аркалагың келет? Мен өзү келечекте транспортный жолдо чоң машиналарды караган чоң болгум келет. Ошо ийгилиме жетсем апама кафе ачып бергим келет. Сен кайсы убакта сабак аткарганга жетишесиң? Негизи ушундай кечтери сатканда кээде эрте эле окуп бүтөм, кээде бат эле окуп бүтөм, кээде эртең менен эрте турганда ошол кезде да окутат, түндө окубайт, эчтеке деле түшүнбөй каласың деп эртең менен көбүнчө окутат да. Эртең менен мээңе бат кирет деп. Канча саат окууга убактыңды бөлөсүң? 1 саат, кээде 1,5 саат, кээде жарым саат, ошондой да. Ар кандай да, канчалык оңой тапшырма болсо ошондой жеңил болот да. Башкачы тамак жасаганга жардам бересиңби апага? Жардам берем, бирок сабак болгон күндөрү кичине жардам бере албайм да. Болгону тамак даяр болгондо контейнерде еп, онуга эле жардам берип калдым да. Атайын бир кафе ачкың келеби? Ушул бизнесиңди уланткың келеби? Бизнесимди улантып, ошо апамдын атынан кафе ачкым келет. Апаңдын атынан дегенде кандай болуп калат? Гүлмира деп. Гүлмира? Гүлмира кафеси болуп калат. Сенен кийин кичинекей канча биртуганың бар эле? Мен өзү 7 биртуганмын, экинчи улуу болгом. Эң акыркы биречкем 2020-жылкы 1 жашка толуп калды. Аларды да караганга жардам берип турбайсыңбы? Эмеден сабакта сени классташтарың билишеби сен ушундай тамак сатып жүргөнүңдү, апаңа жардам берип атканды? Көбү билип калды уже. Сен досторуң менен калып ойногон учурлар болобу же дайыма тамак сатып жүрүп убактыңды кетип калабы? Досторум менен деле ойнойм. Ойнобойм, көп деле убакыт болбойт да. Болгон кээде ооруп жүргөндө ден тарбай качпай анда деле ойночу эмесмин. Бирок айыккан кездерде ден тарбиядан эле ойноп коебуз да. Ошондо сында иштегендердин баардыгы эле сенин тааныштарың болуп калганго,
Көбүнчөсү ушундай болуп калды. Сен сабактан сырткары же болбосо кандай өнөрлөрүң бар? Ырдап же сүрөт тартып? Ырдаганды жакшы көрөм. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай экен? Ассаламу алейкум. Ырдаганды? Сүрөт тартамды өткөн беле? Сүрөт тартам жакшы көрөм. Экөөнү тең эле жакшы көрөм да. Багы мен өзүмдүн дагы бир тилегим ошо Анжелика айымга жолуккум келет. Анжелика айымга ушундай бала кезден бери эле ушундай жолуккум келчү. Азыр деле багы тармактарынан деле карап неметип койгом, багы жолуккан адамдарды көрүп эң бактылуу айым менен жолугуп атат депчи. Багы айымдар деген да немеси чыкпады беле. Жана бактылуу айым дегенчи. Ошонусуна да аябай баргым келип, катышкым келчү, бирок кантип барасың депчи. Бирок азыркы убакта ушу неме менен аябай жолуккум келет. Анжелика айым менен.